Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, кезекте биз айттык элек сиздерге, эң сонун инсандар бүгүнкү биздин маектөрүбүздө болот деп. Дал ушул конокторубуз дагы келип калган учуру. Мына, эң кичинекейи, эң кичүүбүз биздин жаныбызда отурган учуру. Албетте, көптөгөн интернет тармактарында көпчүлүктүн бүйүрүн кызытып, өзгөчө Кыргызстандын сыймыгына айланган биздин өзгөчө жаш сыймыктар, ошолор, ошол балдарга өзгөчө тарбия берген бизде Бакытбек агабыз бизде конокто. Тааныштырып өтөйүн бир четтен сиздерди. Албетте, бул жакта отурган эң улуубуз Ысабек Бакытбек уулу, андан кийин Арлет, андан кийин болсо Эльбурс, андан кийин болсо бул биздин жаныбызда отурган кичинекей Азирет. Кандайсыздар, жакшы келип алдыңыздарбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Бакытбек агай, мындай эң алгачкы суроо мындай болсун. Негизи эле ушул интернет тармактарынан кийин өзгөчө элдердин, көпчүлүктүн кызыгын жаратып, бир эле Кыргызстан эмес, Азия өлкөлөрүнө, жада калса Европа өлкөлөрүнө чейин бир атактуулукка жетишиңиздер да. Сиз ушундай бир жыйынтыкты, ушундай атактуулукту күттүңүз беле өзүңүз? Мен эми биринчиден Аллага шүгүр келтирем, себеби ушундай даражага жеткизип, бизди жеткизип, эл менен тааныштырып атканына. Анан мына буйруп, насип этип, ушу балдарымды, кичинекей эле мына Арлетимди өзүм менен кошо спорт менен алып жүрүп, анан интернеттен өзүмдүн Одноклассник, Фейсбуктарга аз аздан киргизип койчумун баягы эмелерин. А ошентип эле элдер анан акырындан акырындан баягы комментарий жазышып, класстарды басышып, ошондон эле анан ушу таанылып кеттик. Жакшы, Аллага шүгүр. Анан, Алтынчач, байкап турсам мен, агаларыбыздын ар биринин аты ар бири ак калпакта түшүрүлүптүр. Азыр туруп баамдап карасам, Иса, Арлет, Эльбурс, Бакытбек, жакшынакай баарыңыздар бар болуңуздар. Анан ушул чөйрөдө, мисалы үчүн, ушул спорт менен машыктырып, улдарыңыз ушундай бир популярдуулукка жеткенге кайсыл убактардан башталды, качан баштадыңыздар? 2010-жылдары баягы кичине татаал окуялар болуп кетти. Андан кийин 11-жылдары ушул өзгөндө бир чоң күрөш өткөзүп калды биздин досубуз Жыргалбек Саматов деп. Ушул досум өткөзүп, ошол күрөштө мен өзүм судья болуп калып, главный судья, ортодо жүрүп калып, анан ошо өзгөндүк балдар кичине жеңилүүлөргө чейин барып, анан ушу бир жакшы инибиз анан машина уткан да. Анан ошондо бир өзүмчө бир намызданып, бир зал ачсам окшойт, мен да ушу балдарымды чыгарсам, кичине баягы эл тааныса, палбан болсо деп. Анан ошондон карап карап, анан күрөшкө эмес, кайра кикбокско болуп кетип, анан баламды ушул 2012-жылдан баштап уже чемпион кыла баштады да. 2012-жылдан бери көрүп, насип этсе, мына жакшы ийгиликтерге жетип, азыр кандидат мастер спорт болуп калды, 15 жашка чыгып калды. Көп жерлерге барып келди: Казакстан, Өзбекстан, бул жагы Анапа шаарына чейин барып келди. Баардык жерден ийгиликтерди жаратып, ушу биринчилерди алып келди. Анан өзүбүздүн Кыргызстандын баардык бурчуна барып атабыз. Кайсы жерден чакыруулар болсо, сөзсүз, албетте. Эми азыр интернет айдыңынан дагы жакшы сунуштар келип атат, Россияларга чакырып атат, кичине баягындай өзүнчө бир аякта дагы даярдоо болуп атат. Мен өзүм азыр акырындык менен унабай атам, себеби эмне дегенде, азыр бул 15 жаш мектеп окуучусу, андай баягындай акча менен ойнотконго мен азыр уруксат бербейм. Себеби эмне дегенде, жашы жетсин, өзүнүн баягы 18 жашка чыккандан кийин анан андай. Өзүнүн каалоосу, өзүнүн тандоосу менен. Тандоосу менен. Азыр эми азырынча мектеп окуучусу. Каерде баягы турнирлер болсо, международный турнир, ушул чемпионат Кыргызстан, чемпионат Өзбекстан, Казакстан деги эле баардык жерде чемпионат болуп атса, чакыруу келсе, биз сөзсүз колдон келген аракетибизди кылып барып атабыз. Анан карап турсак, өзгөчө балдарыңыздын аттары дагы Иса, өзгөчө аттар бар экен. Негизи атты тандоодо өзүңүздөр койгонсуздарбы же атайын бир ушундай балбандардын аттарын койгонсузбу? Мен аттарды койгондо, биринчи мына чоң уулум Исабек төрөлгөндө, эң чоңу кызым Айзирек анын аты. Андан Исабек, Иса пайгамбарыбыздын туулган күнү 7-январда туулган үчүн атамдар Исабек деп ат коюп, ошондон Исабек болуп калды. Андан кийин мына Арлет деген уулум дагы, бул Арлет уулум төрөлгөндө, мен ошол маалдарда кичине кризис маалды, ушунчалык кыйналып турган мезгил эле, ар кандай окуялар болуп, ошо кыйналып турган маалда бул төрөлүп, анан бир музыкант иним бар эле. Ушул иним экөөбүз аябай жакын элек. «Ага, балаңыздын атын мен коюп берсем кандай дейсиз?» — деди. «Макул», — десем. Арлет коелу, бир жерде ошо Арлет деген бир шаар бар, кичинекей, бирок бай шаар, аты чыккан. Анан мындай өзгөчө ат, балаңыз дагы өзгөчө болот дегенден макул да, анан Арлет болуп калган. А бул Эльбурс деп дагы бир музыкант иним бар. Мен ушул кичине кафе иштетем, ошол группамда иштейт эле Ак Жол деген жигит. Ошол Эльбурс деп бийик тоодой, ушундай бийик болсун, элге таанымал жигит болсун деп, Эльбурс деп, Брюс Лидей баягындай таанымал, легендарлуу жигит болсун деп, Эльбурс деп ат койду. Андан кийин мына Азиретти. Эң кенжебиз, э? Эң кенжебизди деги эле баардыгын эле ушул ар ким эле коюп келатат, себеби жакшы көргөн инсандар. Адам, инсандар. Менин бир жакшы досум бар, Рүстөм деп, азыр Россияда иштейт. Азирет болсун, ушул Азирет биринчи пайгамбарларыбыздын атынан, анан Азирет өзү жакшы ат, балаң өзү кичинекейинен, кудай буюрса, чыган жигиттерден болот деп, Азирет болуп, анан ошол баардыгынын аты ушундай болуп калды. Анан баягы айтат эмеспи, улуу көч кайда барса, кичи көч ошону ээрчийт дейт. Ушул уулдарыңыздын үчөө тең азыркы учурда ошол сиздин машыктырган спорт түрү менен машыгып келе жатса, ал эми Иса болсо өзгөчө жакшынакай бир музыка, чыгармачылык жакка өтүп кеткен. Эмне себептен өтүп кетти же болбосо? Исабек, Арлет экөө бирдей. Баягы Исабек 99-жылкы болсо, Арлет 2001-жылкы. Экөө бирдейинен эле спортто. Мен аябай катыштырып, аяк баяк кылып, анан анча мынча мелдештерге барганда Исабегим сал мындай, кандай десем, утулууларга чейин барат эле. Анан урушат элем. Карасам, уже спортко анча немеси, шыгы жоктой мындай байкалды да. Анан мен өзүм чыгармачылыкта иштейт элем. Жок дегенде чыгармачылыгымды бир жагын алып калсын, эртең бүрсүгүн насип этсе, менин чыгармаларым дагы ырдап кала турган, менин обондорумду бир жаратып, ушу элге таанылып кете турган жигит болсун деп, анан сен музыкант бол деп. Анан өзүм кичине кафе иштеткеним үчүн ошол кафеде музыкаларды коюп, өзүмдүн баягы компьютерлерге өтө кызыгы, шыгы бар үчүн, анан сен музыкант бол деп, анан ошондон спортту токтоттурдум дагы, сразу чыгармачылык жиберди. Чыгармачылык. А Арлет болсо ошол спорттон ошол башынан баштап эле жакшы ийгиликтерге жетти. Андан кийин эле Эльбурс мына 5 жашынан, 4 жашынан даже ушул биз менен кошо каерге барсак чогуу барып, кызыгуулар болуп, анан бул дагы жакшы ийгиликтерге жетип кетти. Азирет бул 3 жашынан эле почти залда эле чоңойду. Азыр ошондо канча жашта Азирет? Азыр 7 жашта. 7 жашта, э? Демек, 3 жашынан баштап, демек, спортто 5 жылдан бери эмгектенип, э? Бул баягы кичинекейинен эле. Эми биз баардыгыбыз залга кетип калсак, эч ким калбай калат да. Кичинекей ыйлап барып, анан баягы маттын ортосуна коюп койсок, ошол жерде аякты карап, биякты карап. Анан эми көп элдер, көп баягы врачтар, аябай жакшы, акылдуу, эстүү адамдар: «Спортко өтө эле жаш бойдон киргизип койдуң, балаң өспөй калат, мынтип калат, тигиндей болуп калат», — деген баягындай немелер болот да. Кайчылаш пикирлер, э? Кайчылаш пикирлер. Анан мен айтам, бул заставить этилбейт да. Кичинекейинен тек коесуң да, балдарды эмне кылат? Чоң балдардын кыйналганын көрүп, артынан ээрчип эле, баягы өзүн өзү эле заставить этип, өзүнө өзү эле спортко кирип кетти да. Анан булар баягы Аны эч ким жетелеп барып, сен сөзсүз түрдө Анан бул Эльбурсум дагы, Азиретим дагы кичинекейинде баягы судорог деген оору бар го, баягы ыйлаганда эле катып кала турган. Экөө тең ошондой оору менен ооруп, жатпаган больницалар калган эмес да. Анан ушул спортко экөөнү тең өткөзгөндөн кийин ошол немелер баардыгы артта калып кетти да. Анан спортту, конечно, жакшы көрүп калат экенсиң. Баардыгы анан спорт менен азыр, Аллага шүгүр, ден соолуктары жакшы, элдерге үлгү болуп, азыр Кыргызстанда деги эле ушул баардыгы, ушул дүйнө эли баардыгы эле кантип эле ушул кичинекей бала, биздин 8 жашар, 9 жашар балдарыбыз перчаткинин өзүн тага албайт, ал силердин бул 5 жашында лапа кармап, ошо дүйнө эли тааныды да, 5 миллиондон ашык көрүп, азыр 17 миллионго чейин жетип калды. Анан ошол суроолор көп болду да. Анан чындап эле бул 5 жашынан баягы, эми баягы биз башкы көч кайда барса, кийинки көч ошого барат дегендей, баягы жашообуз ошол болуп калды да, спорт. Анан ошону көрүп эле мен дагы ойнойм деп, бир күнү эле ошол лапа кармап. Ойнотуп калыптыр, биякта тептирип калыптыр. Демек, өзүнүн кызыгуусу дагы кызыгуусу менен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир ирет сиздердин эсиңиздерге сала кетейин: мына ушул биздин куттуу студиябыздын конокторуна сиздерди да кызыктырган суроолоруңуздар болсо, биздин түз байланышка келиңиздер. Сиздерди кызыктырган суроолорго биз жооп алып берүүгө даярбыз. Ал эми бизге байланыш үчүн телефондор болсо, шаарыбыздын коду 032 22 76 52. Дал ушул номерлерди терип, байланышка келиңиздер, биз сиздерди күтүп калабыз. Ал эми, агай, айтсаңыз, бул жакта көрүп отурсак, столдун үстүндө медальга толуп кетти да. Биз буга чейин медаль көргөнбүз, бирок мынчалык көп деңгээлдеги медальдарды, сыйлыктарды көргөн эмеспиз. Ал эми бул жакта болсо ушунча жылдан бери алып келген диплом, грамота дейбизби, карап көрсөң, бир том китеп жазгыдай да эмичи. Анан ушул баардыгын айтып кеткенге биз азыр убакыт тар, үлгүрбөйбүз дегендей, ушул эң негизгилерин айтып кетсеңиз. Эң негизги бул бизде баягы спорт клубтар аралык мелдештер болуп турат. Ал жерде дагы баягы кызыктыруучу сыйлык деп бул медаль менен диплом берилет. Анан ошо спорт клубтар менен мелдешип калганыбызда обязательно биринчи орунга чыкканда сөзсүз медаль менен диплом беришет. Анан международный турнир деп баягы Өзбекстан, Казакстан чакыруулар болуп, ал жактарга барсак же болбосо бул жерге барганда баягы жети сегиз адам менен урушуп же болбосо бир 10 чакты адам менен урушуп келип, акырында бирге чыкканда, анан биринчи орун деп моундай жакшынакай медалдарды берет, биринчи орун дипломдорду берет. Эми булар мектеп окуучу болгон үчүн кызыктыруучу баягындай акчалай сыйлыктар пока берилбейт булар, себеби мектеп окуучуларында ушул кызыктыруучу эң баалуу эле белек бул ушул медаль менен диплом болот экен. Анан кубок мэра болот, баягындай акимдердин немеси болот, ошондо кубокторду беришет. Эми биз азыр шагыратып баардыгын алып келе албадык, мындан да көп баягындай темир Бул болгонун жарымы дебейсизби? Үйдө калды. Бул Арлет мына Анапа шаарына чейин барып келди. Анапа шаарына барганда эми эң баягы актуалдуу нерсе ал жака жол кире табыш же болбосо бир ушул кантип барып келет. Мисалы, бир айдын ичинде барып келишти, 20 күндөн ашык жүрүштү жолдо, машина менен кетишти. Анан ошондо сарт санаа болот экенсиң, кыжалат болот экенсиң, кандай аман барыштыбы. Мен башка бир тренерге ишенген агайыбыз бар бир, Айбек деп, ошол агайга кошуп бердим эле. Барып, ошол жерден мына 20 күндөн ашык мен көрбөгөн жерлерди көрүп, ошол жерден мына Элибизди таанытып, өзү дагы эл таанып, жер таанып. Кыргызстандын байрагын желбиретип келди. Анан Агай, кечиресиз, ушул жерде биздин маегибизди бир аз токтототук, анткени бизде байланыш бар экен, кабыл алайлы. Алло, саламатсызбы? Арлет аке. Келиңиз, урматтуу телекөрүүчү. Арлет аке канчага чыкты деп сурайын дедим эле. Башка сурооңуз жокпу? Жок. Рахмат. Арлет, өзүң жооп берсең. Арлеттин да өзүнүн жеке күйөрмандары бар экен, албетте. Канча жаштасыз деп, өзүң жөнүндө кеңири маалымат, кайсыл мектепте окуйсуң, канчанчы класста, канча жашка чыктың, азыр өзүң кеңири айтып берсең, кел. Мен 19, 15 жаштамын, 2001-жылы туулгам ошол. Азыркы учурда кайсыл мектепте, канчанчы класста окуйсуң? Азыр Ташболот Орозов мектебинде 10-класста окуйм. 10-класста окуйсуң, э? Эң сонун, анан, агай, баягы ар бир нерсенин ушул биринчиси эң эле эсиңде калат да. Анан ушул могу жерде жакшынакай могу медалдарды көргөндө, чындыгында муну балекем сан эсептебей, муну таразыга тартып көрсө болгудай эле экен, анткени ушунчалык оор, ушунчалык көпчүлүк болгондуктан. Чындыгында эң биринчи кайсыл уулуңуз сизге эң бир кубанычтуу жеңишти алып келди эле же болбосо сиз чындыгында ушул спорттун түрү менен мен балдарымды машыктырышым керек экен деп, баягы жүрөгүңүздөн бир жакшынакай бир кубаныч пайда болгон учур? Мен биринчи ушул Арлетти өзгөндө ушу чоң бир турнир болуп калды, международный турнир. Анан бизде ушул жакшы агайлар бар Өзгөндө. Ошол агайлар эми биз, мени деле тааныбайт эле андачы, ал мына кикбоксту билбейт эле, биз күрөшүп жүргөнбүз. Анан келип эле катыштырып калдык, бир эки эле бала спортзалдан алып келдим да, алып келип катыштырсак, бизди анча деле кабыл албады биринчи. Анан ушул Арлетим көрүп нерсе, ошол жерден бир төрттө бешөөнү уруп, биринчи орунга чыкты да. Анан эле таң калышты, булар жаңы зал болсо кандайча бирге чыгып кетти деп. Анан ошондон эле кызыгуулар пайда болуп, анан Арлетти ушу тындырбай ар жактарга барып, анан көп мелдештерге катышкандын дагы пайдасы жакшы экен, себеби эмне дегенде Тажрыйба топтоп, э? Тажрыйба топтоп калат экен. Анан буйруп, насип этсе, эми аябай чоң сунуштар түшүп атат Россияларга. Келип кеткиле, биз чыгымдарын төлөп берели, катышып кетсин деген сунуштар түшүп атат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир ирет баарыңыздарга кутман таң анан ойгонууга чакырабыз. Айта кетсек, интернетте айтор Кыргызстандын желегин желбиретип келаткан үч бир тууган аталышында ушундай бир топ өзгөчө биздин студиябызда конокто. Ошондой эле дагы бир тааныштырып өтөлү: жакшынакай Бакытбек агайыбыз, ошондой эле анын төрт уулу менен биздин маектерибизде отурган учуру. Демек, биз Бакыт агайыбызды билебиз, жакшынакай спорттун түрү менен машыгып келет, ошол менен катар жакшынакай музыкада дагы өтө шыктуу. Чоң рахмат. Азыр «Негедир бүгүн» деген өзүмдүн чыгармаларыман ырдап берейин. Негедир сени сагынып турам, жүрөктү эзген кайгыдан улам созулган сени добушуң уксам, унутуп кайгы бакытка тулам. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин жакшынакай болгон кыргыздын чыныгы спортчу жигиттери дагы биздин эфирдин алкагында сонун маек берип жаткан учуру. Демек, бул жигиттерди биз интернет алкагында көптөгөн көрөрмандары бар. Ошондой эле кыргыздын бир убактарда желегин дагы да болсо туу чокко чыгарып, дүйнө чемпиондору боло турган жигиттерибиз азыркы учурда биздин маектерибизде отурат. Демек, бул жигиттерден бир ушугу машыгуу залынанбы, айтор, өнөрлөрүнүн бир кыскача бизге көргөзүп өтсө. Албетте, биз буга чейин интернет тармактардан гана көрүп келгенбиз. Мына ошону биз мына ушул түз эфирде элибизге дагы бир ирет көргөзүп берсе, машыгуудан бир кыскача. Кел анда, Азирет. Ага, биринчи Эльбурс. Эльбурс. Ой, Азамат! Азирет. Эң Анда эмесе, кел, Азирет. Сразу серия. Дагы, дагы. Иштеди. Азаматсың, кел. Эң сонун, бара кел. Чындыгында бул Эльбурс Сен Брюс Ли болуп кеткен окшойт. Эльбурс чындыгында Брюс Лидей эле экен ылдамдыгы. Мага качан тийип кетет экен деп эле качып, качып, качып монтип турдум. Азыр буюрса, урматтуу телекөрүүчүлөр, жакшынакай биздин Азирет Эльбурска жакшынакай лапа коюп берет. Анан Эксклюзивдүү маек десек болот. Мүмкүн болсо, кел. Давай, баштай. Өзүң карап. Бул жака жакыныраак. Мындай ортороок келип алалы. Ур, ур, өзүң да кубала, кубала. Иште, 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 тез, тез. Иштет. Кел эми, азаматсың, кел эми, бул жака отур. Негизи бул ушул видеолор интернет тармактарына чыга баштаганда, бизде көбүнчө эле ар кандай спор моменттер жаралганда, баягы кээ биркилер болсо бул Казакстандын жигиттери дешип, жада калса Казакстандын бир кээ бирки каналдарынан да көргөзүп жүргөн да, телевидениядан. Анан ошол сиз ошол нерселерди кантип далилдедиңиздер? Биринчи биз дагы ойлогонбуз көргөндө, ушул чын эле казак жигиттери окшойт деп. Тура эле ошондой спорлор аябай интернет айдыңында козголгондон кийин бизге Казакстандан кабарлар чалып телефондон: «Сиздер ушундай, ушундай Ош жергесинен экенсиздер го, каерден болосуздар, так маалымат берип коюңуздар телефон аркылуу», — деди эле. Биз мен болгон баягы жашоомду, ошо айылда, биз Өзгөндөбүз, Өзгөн районунда, Прогресс айылынан болобуз деп. Анан жөнөтсөк, спутниктен Бишкектен адамдар жөнөтүшүп, анан келип тартып кетишти. Андан кийин эле КТР, ЛТР, ушул телевидениянын баардык тармагынын, анын арасында Ош бирим, Ош ТВ, баардыгы эле тартып кетишти. Анан чындап эле баягы бир алдын сүйүнүп, анан баардыгын эле алар тартып кеткенин кайра эле интернетке чыгарат экен. Ан сайын интернетте баягы көрүүчүлөрүбүз көбөйүп, ушундай жакшы, кызыктуу окуялар болуп атат. Анан Бишкектен дагы Нарын, Талас телевидениялар, өзүнчө өздүк телевидениялар бар экен, алардан келип тартып кетишти. Жергиликтүү каналдар. Жергиликтүү каналдар да. Анан, агай, келсеңиз эми, бул жакта Иса дагы өзгөчө бир өнөрүн тартуулайын деп турат. Атайын келгенден кийин биз дагы убакыттан пайдаланып, ырдатып калайлы. Бул жакта азыр кичинекей Азирет менен Эльбурстун талантын көрдүк, эми болсо Исанын талантын көрөлү. Ошондо кайсыл чыгарманы аткарабыз, Иса? Азыр ага чейин суроо берип турула, аккордеон даярдабасын. Анан, агай, негизи ушул спортко жаш балдарды канча жаштан баштап өзү тарбиялаш керек? Мына ушундай чектөө барбы? Баланын жаштыгынан эле, өзү жаштыгынан эле спортко өзүндө бир ынтылуу болсо, аны чектөө болбойт. Ынтылуу болуп, бала өзүнөн нарагынан кызыгып, аракети күч болсо, аны болгон шартты гана түзүп беришибиз керек ата энечи. Мен азыр көп эле балдарга үлгү болдук десек, жаңылышпайм. Себеби эмне дегенде, Көпчүлүк ата эне аябай ыраазы болуп, балдары, биздин балдарды кандай кылсак, ар жерде интернеттерде ойноп жүрүшөт, минтип жүрүшөт, сабакка да барбай коюп атышат, катышпай коюп атат деген баягындай сунуштарын кылышып, кантип ушул спортко катыштырып кетсек болот дегендер болот. Мен ошо болгон оюмду, туура тажрыйбамды айтып, бөлүшүп келем. Анда эмесе, Иса, даяр болуп калдык окшойт, э? Кайсыл чыгарманы аткарабыз? «Короля финская полка». Кел анда, жакшы болот. Поехали! Сонун, баракелде. Эң сонун. Таң эртең буюрса дагы жакшынакай Иса мырзадан дагы жакшынакай күү, албетте, аккордеондун коштоосунда болуп өттү. Сен качандан бери ушул аккордеонду колуңа алып, качандан бери ушул күүлөрдү черте баштадың? Ошо Ош шаарына келгенден бери, ошо биринчи курстан бери. Азыр үчүнчү курсмун, 3 жыл болду. Аккордеондон башка дагы башка аспаптарда ойнойсуңбу же болгону аккордеондо элеби? Аккордеон, анан гитара. Гитарада ойнойсуз, э? Азаматсыз. Ага, келиңиз эми, убакыт деген убакыт экен, убактыбыз соңуна чыгып баратат. Сизден дагы, көптөгөн биздин көрүүчүлөрдөн дагы мындай суроолор жаралат да, негизи окуп келебиз интернет тармактарынан дагы. Ушул балдарды спортко кызыктырууда эң бир кандай туура багыт берүү керек, анан кантип балдарды спортко кызыктыруу керек? Ушу акыркы суроом болсун. Мен балдарды баягы спортко кызыктыруу, бул ушу жаштыгынан мүмкүн болсо спорт залдарга берсе, себеби ал жерде тренер болот, өзгөчө өзүнүн тарбиясын берет. Бул деле өзүнчө бир сабак, бул деле өзүнчө бир мектеп болот да. Себеби биз спорт залга келгенде балдарды кадимкидей кабыл алып, өзүбүздүн болгон тарбиябызды беребиз. Ал жерде бир эле баягы уруп тебиш эмес максат. Ал жерде өзүбүздүн жакшы сөзүбүздү, келечекте ким болосуң, кандай болосуң, кайсы жолдо, бир эле бул спортто спортсмен эле болуп калыш эмес, бул өзүнүн денесин, мүчөсүн түздөп жүрүү, өзүнүн бир спортко болгон шыгы, келечекке болгон баягы бир чоң иштерди иштеп калса деле бул спорттун пайдасы өтө чоң болот. Себеби эмне дегенде, кийим кийүүсү, даже кийим жарашканы дагы ушул спортто, эгерде жакшы бир баягындай, кандай десем, органда иштесе деле бул спорттун пайдасы өтө чоң болот да. Мен азыр балдардын көбүнө эле тарбия берген балдарым азыр көп жерлерде, мисалы үчүн, Россияларда көбү азыр спортсмен болуп, ошол жакта чоң ийгиликтерге жетишип атат да. Баардыгы рахматын айтышат, инилерине жакшы каалоо тилектерин айтышат. Себеби эмне дегенде, алар ошол айылдан, баягы ааламга жол айылдан башталат дейт, ошол айылда кичинекейинен кичине тарбия берип койдук эле, мына Аллах буйруп, азыр ушул Россияларда дагы баягы өзүнүн нанын алдырбай, бирөөгө, бирөөнүн нанын тартып жебей, өзүнүн баягы оокатын кылып жүрүшөт да. Мен ошого сыймыктанам, албетте. Бул балдар дагы буйруп, насип этсе, келечекте ар бири бир кесиптин ээси болушат. Мына уулум өзү прокурор болом деп аракет кылып жүрөт, балам дагы бир, мына бул жак музыкант. Ошо ар биринин өзүнүн бир кесибин, тандаган кесиптерине Аллах буйруп, насип этсе, жеткизгенге аракет кылабыз. Эми Аллахтан баардык нерсе, анан ушул ийгилигин арта берсин деп эле сүйүнөбүз. Эми ар бир үйдө ушул баланын өзүнчө бир шаңы, өзүнчө бир бөлөк нерсе да. Мен ушу балдарым менен сыймыктанып, азыр жашоого кызыгуу ушул эле. Анан өзүм кичине огон чыгарып, баягы 240тан ашык огон чыгарып, баягы өзүм кичине кесибимди дагы колдонуп коем. Анан калганында ушул тренерчилик. Азыр мен үйүмдө Базар Коргондон, Чүйдөн, Бул жагы Өзгөндүн дагы бир эки алыскы тоолуу райондорунан, неме, айылдарынан дагы келип, менин үйүмдө жатып тренировка кылып аткандар бар. Ошолордун дагы тамак ашын жеткизип, аракет кылып, ушу балдарыма шерик болуп. Бир досум эки уулун алып келип берген. Ал өзү баардык нерсеси жетиштүү эле досум, бирок ушу балдарым сенин балдарыңдай болсун, сенин балдарыңан кичине болсо дагы баягындай чогуу өссүн, сендей ушул балдарыңдай бир ийгиликтерге жетсин деп, ошол алып келип, азыр ошол бир комната үйдө болсо 10 чакты, 12 бала азыр бирге жашап, бирге туруп атабыз. Демек, балдарыңыз көбөйүп калган турбайбы? Балдарым көп. Эң сонун, агай, буюрса, баарыңыздарга, дал ушул жигиттерге дагы, сизге дагы, албетте, биринчиден ден соолук каалайбыз. Анан дагы да болсо Кыргызстандын желегин желбиретип, буюрса, бир убактар келет, буюрса, могу жакшынакай болгон Азирет, Эльбурс, Арлеттер жакшынакай Кыргызстандын желегин желбиретип, дүйнө чемпиону деген дагы титулдарды багындырат деп ишенебиз. Албетте, бизге бөлүнгөн убакыт дагы өз соңуна келип калды. Сиздер менен ушул биздин кыргыздын чыныгы жигиттери менен кечке эле кайра кайра эле сүйлөшүп отургубуз келди, бирок тилекке каршы, убакыт үстөмдүк кылып, бизде убакыт түгөп калды, агай. Сизге эркин микрофон узаталы. Жалпы журтуңузга каалоо тилектериңиз, сиздердин күйөрмандарыңыздарга ыраазычылыктарыңыз болсо, бул жакта. Албетте, биринчиден, ушул сиздер бизди чакырып, ушул айылдын элет жеринен чыгып аткан жаш таланттарды, жаш жеткинчектерге кичине болсо эл таанып калсын деген үгүт багыт менен чакырып, бизди ушундай конок кылып атканыңыздарга, биринчиден, ушул телевидение сиздерге чоң ыраазычылык билгизебиз, Ош телевидениясына. Анан экинчиден, ушул кыргыз элиме баардыгына эле ушул жакшылык каалайм. Заманыбыз тынч болсун, элибизде бир токчулук болсун. Анан ушул жаштарыбызды спортко даана, баягы азыр интернеттен баягы чыгып кетпедиби, эки баланы көчөдө мушташтырып, ошондой көчөдө мушташуулар жок болсун. Бизде азыр ар бир спорттун өзүнүн федерациясы бар. Ошол федерациясы менен келишип, ар бир тренер менен чогуу барып, ушундай мелдештерге катышып, Кыргызстандын желегин кай жерлерде болсо дагы көтөрсө, ал чыныгы кыргыздын намысы болот. Анан көчөдө уруштуруп, көчөгө тарбиялаган бул бөлөк нерсе. Мен, Аллах буйруп, насип этсе, ушул балдарыбызды ушу дүйнө элине таанылып, дүйнө элине ушу Кыргызстаныбыздын желегин желбиретсе экен деген ой тилегибизди дайыма айтып келем. Анан ушу кыргыз элиме дагы жакшылыктарды каалайм. Албетте, жаштарга, ушул өсүп аткан балдарга колдоо керек. Ушу колдоочулар болсо, бизге жакшы болот эле. Себеби эмне дегенде, төрт баланы, үч баланы бирдейинен спортто алып кетиш негизи кыйын нерсе. Ошол спортто баягы ар кандай нерселер болот экен, ар жактарга жөнөтүү, узатуу дегендей, мына алыс жактарга барганда айрыкча өтө кыйынчылыктар жаралат. Калган мынау өзүбүздүн мына Кыргызстандын ичинде болсо, ал это проблема эмес да. Анан мынау алыс жактарга барган айрыкча. Ошон үчүн ошо кыргыз элиме жакшылыктарды каалап кетем. Дайыма сиздер мененбиз, эл мененбиз, элдин уулдары. Ошон үчүн ушул уулдарыбыз дайыма ошо эл менен болсун деп, дайыма аттары дагы, өздөрү дагы дайыма элдин ушул батасын алып жүрсүн деп тилегим ошол. Рахмат сиздерге дагы, ийгилик каалайбыз. Кудайым буюрса, сиздерден жакшы жыйынтыктарды, жакшы спорттун чеберлери деген бир жакшы өзгөчө жыйынтыктарды күтүп калабыз. Убактыңыздарды бөлүп келгениңиздер үчүн ыраазычылык билгизебиз. Ал эми, урматтуу теле көрүүчүлөр, Биз эфирдик сапарыбызды бир жарнамалык тынууга кезек берели, андан соң буюрса кайрадан жолугабыз.